Кыргызстандын бермети болгон касиеттүү Ысык Көл өрөөнү кыргыз элине канчалаган патриот уулдарды, кыргыз илим билимине негиз салган чыгаан илимпоздорду тартуулады. Алардын бири Улуу Ата Мекендик согуштун катышуучусу, Кыргыз улуттук университетинин ардактуу профессору, көрүнүктүү Манас таануучу жана педагог Зыяш Бектенов. Мен жашымдан досу болдум эмгектин, эмгек менен дайым чеке тердеттим. Эмгек кайрат байлабаса белимди, эбак тоңуп мен ачкадан өлмөкмүн. Кайрат жокто сездим иштин оңбосун, кайда жүрсөм кайрат болду жолдошум деп, элине ополтоодой эмгек кылып, ошого карабастан оор тагдыр кечирип, кайгысын кайраты менен жеңген улуу илимпоз Зыяш Бектеновдун кыргыз илим билимине чыйыр салган узак сапары бүгүн унутта калган жок.